Эл сүйгөн, эл баалаган мына ушундай 105-сериядагы үч этаж и мына ушундай 105-сериядагы беш этаждуу домдон үчүнчү этаждан үч бөлмөлүү квартира сатылат. Ооба, достор, үчүнчү этажда үч бөлмөлүү квартира сатылат. Бул Жаңы жол, мен турган жер Анар микрорайону. Абдыкадыров көчөсүн билесиздер, Арзу ресторан, Акниет маркет, ошол жерден эле мына Жаңы жол менен мындай жүрүп келсеңиздер, сол жакта Анар 6 дарегинде ушул беш этаж домду көрө аласыздар. Сериясы 105. Сатылуучу үч бөлмөлүү квартирабыз үчүнчү этажда. Мына жака жүрсөңүздөр, мына жер сквер, нары жак Нирвана, Ноокат, Кызыл Кыяга дагы кетет ошол жерден как раз. Жакшы, үчүнчү этажга чыгыңыздар, эми көргөзөйүн. Туугандар, квартирага келип калдым. Үчүнчү этажда жайгашкан квартирабызчы, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү квартира, үчүнчү этаж. Мындай совпадение, мындай байкап атасыздарбы? Үч үч болуп кетти жалаң эле. Техпаспорт колунда, суу, свет, газ, отопление баары иштейт, буюм тайымдардын баары калат. Ээси Казакстанда жумуш кылат экен, ошол жакта отурукташып жашап калыптыр. Бул жака кээде эле келип кетип турабыз Ошту сагынганда дейт. Эми биротоло көчүп жаткан учуру Казакстанга. Мына паровой батарейкалар бар, айнек эшиктер пластик. Бул 105-серияда, билесиздер, эки балкон болот. Азыркы учурда мен экинчи балконунда турам. Мына байкаңыздарчы, досторум. Кыскасы, бул конок бөлмө, гостиный деп коюштан тажабайбыз. Нарсон экен, а так чын, туугандар, полный буюм тайымдарды калтырып кетем дейт, телевизор, мындай тумбочкаларды. Эми Казакстанга кантип алып кетет эле? Так, бул жагы эми түшүнүктүү эле, стояктардан бери жаңыланган пластик айнектер, шкафчик, албетте эле, туугандар, баары сонун экен, а. Жакшы экен мына шкафтар, ушундан бирөөнү алып коюш керек эле. Так, досторум, дагы эмне маалымат берейин? Үчүнчү комнатага өтөлүчү. Бул жак родительский спальный, родительский спальный. Мына бул жанагы мен көрсөткөн жол жаңы. Бул жак западный. Кыскасы, сонун жерде да. Так, экинчи балконун көргөздүм, а, туугандарым. Мына ушундай сонун балкондору бар экен. Так, жакшы, жакшы, досторум, жакшы. Бул жактан чыгабыз, и бул жак санузел. Мына ушундай санузелдери чоң болот, а. Стиралкам ал жакта, Samsung, кладовка. Кухняга өтөлүчү. Жеңелерибиздин офиси деп тамашалаша берем. Мына. Жакшы, эми ажаткана калды. Анан баасын айтайын, а. Уже баасын күтүп калыңыздар, бул эч баасын айтпайт деп. Мына. Так, баасы 76 000 доллар, кеми бар, түшүрүп берет. Ээсинин номерин жазып коем, номерге чалып сүйлөшүп, ишти кыла бересиздер. Аракетти кылыңыздар, лайктан басыңыздар. Ушундай үч комната квартираны көргөзүп, обзор кылып бердим, баасын айттым, лайктан басып коюңуздар.